Анда адам менен айбандын эмне айырмасы калат? Алар деле керек. Жарым мешок алтын өзүнүн өлүмүнө даярдап койгон болот. Шариятка ылайык болсо аткарылат да. Шариятка ылайык болбосо аткарылбайт ал. Мисалы, бирөө айтса, мен өлгөндөн соң, азыркы андай кесип жок, андай адам да жок. Анан ушул мына жарым мешок алтын сага да жетет, балдарыңа да жетет, алардын балдарына да жетет десе, ойлоп айтат, өзү менин үйүм дагы ушу мүрзөдөн айырмасы жок. Азирети Айша радиаллаху анха баяндайт, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү сахабаларга айтты: «Силер билесиңерби, силердин жана үй бүлөңөр, бир тууганыңар жана байлык, мал дүйнөңөр жана амалыңардын мисалы кандай?» Сахабалар айтышты: «Аллах жана Аллахтын элчиси жакшыраак билет». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Силердин жана силердин байлыгыңар, бир тууганыңар, бала чакаңар жана амалыңардын мисалы бир адам сыяктуу. Анын үч бир тууганы бар. Өлүмү жакындаганда бир тууганын чакырып айтат: „Көрүп турасың башыма келген акыбалды. Ушул учурда сен мага эмне кыла аласың? Сенде мен үчүн эмне жакшылык бар?“ – деп сураганда, ал айтат: „Сен ооруп калсаң, зыяратыңды кыламын, дарылаймын. Эгер өлүп кала турган болсоң, жуунуп, жуунтуруп, кепиндеп, көтөрүүчүлөр менен бирге көтөрүп алып барып коемун. Кайтып келгенден соң сен жөнүндө сураган адамдарга жакшы адам эле деп алкыштап коемун». Бул анын үй бүлөсү жана бир туугандары. «Бул тууралуу силер эмне дейсиңер?» – деп сураганда, сахабалар айтты: «Бул тууралуу биз, – деди, – өтө пайдалуу эмес экен анча деле», – деди. Анан айтты: Экинчи бир тууганын чакырат дагы айтат: «Акыбалымды көрүп турасың, ушул учурда мага эмне кыла аласың?» – десе, ал айтат экен: «Мени менен сенин мамилең сен тирүү кезде эле болчу. Сен өлгөндөн соң сени башка жака алып кетишет, мени башка жака алып кетишет». Бул анын байлыгы. «Кандай дейсиңер, бул кандай бир тууган экен?» – десе, Алланын элчиси: «Бир пайдасы жок бир тууган экен». Андан соң үчүнчү бир тууганын чакырып айтат экен: «Башыма келген акыбалды көрдүң жана сенден мурдагы экөөсүнүн жообун да уктуң. Эми сен мага эмне кыла аласың?» – десе, ал айтат экен: «Мүрзөдө жаныңда боло турган менмин. Коркунуч учурунда көңүлүн көтөрүүчү менмин. Таразага амалдар коюлганда сооп тараза тарапка отуруп алып, ал жакты оор кылуучу менмин». Бул анын амалы, жасаган жакшылыктары. Пайгамбар алейхисалам айтты: «Бул тууралуу эмне дейсиңер?» – дегенде, сахабалар айтты: «Эң жакшы дос, эң жакшы бир тууган экен, Алланын элчиси». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Мамиле ушундай», – деди. Ар бир адамда дүйнөдө бир тууганы бар, ар бир адамдын өзүнө жараша байлыгы бар, аз болсо дагы мал мүлкү бар. Байлык деген акча эле эмес, үй, машина же мал, кой, уй, төө жана ошондой эле жасаган амалы бар. Адам баласы нак нерсени жакшы көрөт. Бир нерсени жасады, нак пайдасын көрдү. Биз амалдын, намаздын, орозонун, садаканын сообун, пайдасын нак көзүбүз менен көрө албай атабыз. Ошондуктан бизге бүгүнкү күндө жасаган амалыбыздан көрө өзүбүздүн байлыгыбыз, дүйнөбүз жакшыраак көрүнөт, пайдалуураак көрүнөт. Жана бир туугандарыбыз, бала чакабыз жакшыраак, пайдалуураак көрүнөт. Бул көрүнүшү. Ал эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам акыйкатты ачып көрсөтүп берди. Мисалы кандай экен? Бир туугандардын жана бала чаканын канчалык деңгээлде пайдасы тиет бизге, бул деле керек. Бул керек, себеби адам өлүп калса, аны бирөө көтөрүп, жуунтуруп, кепиндеп алып барып көмбөсө, анда адам менен айбандын эмне айырмасы калат? Алар деле керек. Бир туугандар эмне кылат? Кыргызда бир макал бар: жат жалчытпайт, өз өлтүрбөйт деп. Бир тууган канчалык жаман болсо дагы, жок дегенде өлгөндө келип көмүп коет. Алар, бир туугандар, бала чакасы эмне кылат? Ооруп калса, зыярат кылат, дарылайт, тамак ашын жасап берет, каралашат. Өлүп калчу болсо адам, колунан келген ошол, жакшылап жуунтуруп, кепиндеп, жаназа окуп, көтөрүп алып барып, аманатты жерге тапшырып берет дагы, анан келип жакшылык менен эстеп, куран окуп, багыштап турат. Бул деле керек, бирок анчалык деңгээлде, биз күткөнчөлүк деңгээлде эмес. Бир дагы адам жакыны менен мүрзөгө жатып ала албайт. Канча жакын болсун, ата болсун, бала болсун, бирге мүрзөдө жата албайт, туугандар. Кадим доордо бир окуя жазылган китептерде бир адам өтө бай болот. Жарым мешок алтын өзүнүн өлүмүнө даярдап койгон болот. Балдарына айтат: «Балдарым, силерге дагы өзүңөргө жараша мурас, байлык калтырдым. Бирок ушул калтырган алтын силерден кимиңер мени менен биринчи кеч өлгөндөн соң мүрзөдө жатса, ошол алсын», — дейт. Балдары макул дейт, атанын керези. Ата кайтыш болгондон соң сөздү айтып алуу оңой эле экен, бирок аткарууга келгенде аябай кыйын да. Анан ата кайтыш болот, жууп, кепиндеп, жаназа окуп, алып барып койгондо, анан эки бир тууган бирөөсү айтат: «Сен бүгүн атам менен жат», — дейт. «Эртең менен туруп, мына байлыкты алып кетесиң», — десе, «Жок, сен эле жат», — дейт. Эки адам жоопкерчилик алган иш аткарылбайт өзүчү. Себеби бул ойлойт, ал аткарса керек деп, ал ойлойт, бул аткарса керек деп. Ошого жеке жеке милдет, жоопкерчилик алган иш аткарылат. Бир падышаны вазири айтат: «Эл сиздин сөзүңүздү канчалык деңгээлде угуп аткарат экенин билгиңиз келеби?» — десе, «Ооба», — дейт. «Анда хан сарайдын жанына таза кылып, сонун кылып бир бассейн жасатыңыз дагы, өкүм чыгарыңыз: түнү менен 12ден кийин караңгы киргенде ар бир адам, ар бир жаран, шаардын тургуну 1 литрден сүт алып келип, ушул бассейнге куйсун деп өкүм чыгарыңыз», — дейт. Өкүм чыгарат, түн болот. Ар бир адам эмне деп ойлойт? Шаарда 100 000 адам жашайт, баары сүт куйса, мен эле суу куйсам, ким билип коюптур деген ой ар бирине келет. Эртең менен турса, бассейндин ичинде 1 литр дагы сүт жок, бүт суу да. Эмнеге? Себеби ар бир адам ойлогон да, башкалар сүт куят, мен эле суу куйсам. Ошого качан бир иш аткарылат? Качан адам айтса, башкалар аткарса, аткарбаса, өзү билет, бирок мен аткарышым керек, мен аткарышым керек. Эки балада да ошондой маселе болот. Бул ойлойт, кичинеси ойлойт, эми чоң байкем чоң да, ал эмне болсо деле ал жатса керек деп. Чоң ойлойт, эми ал кенже, кичине, ошол эле жатса керек. Кыскасы, бири дагы макул болбойт. Бирок атанын керези. Ошого өлгөн адамдын осуяты бар го, керези, шариятка ылайык болсо аткарылат да, шариятка ылайык болбосо аткарылбайт ал. Мисалы, бирөө айтса, «Мен өлгөндөн соң менин үстүмө чоң 1 тонналык эстелик койгула» десе, туура осуят, бирок бул аткарылбайт бул осуят. Эмнеге? Себеби бул шариятка ылайык келбеген бир осуят. «Мен өлгөндөн соң менин байлыгымдан ушунчалык бөлүктү кедейлерге таратып бергиле» деген осуят айтса, ха, бисмилла, ал аткарылат. Муктаждарга таратып бергиле, аткарылат. Мечит кургула, аткарылат. Бирок жанакындай туура эмес осуяттар, керездер аткарылбайт. Анан караса, бир отунчу, отунчу дегени бир балтасы болот, бир жип болот, талаадан, токойдон барып туруп, куруган отундарды чогултуп алып келип, базарга сатат, бир күндүк нан, тамак аш алып туруп, жашоосун өткөрө турган адам. Азыркы андай кесип жок, андай адам да жок. Ошону караса, аябай муктаж экен. Айтат: «Сага акча керекпи?» — десе, «Керек», — дейт. «Бир кече ушул атабыздын жанында мүрзөдө жат, орунда даярдап койгон, эртең менен ачып, сени чыгарып алабыз, анан ушул мына жарым мешок алтын сага да жетет, балдарыңа да жетет, алардын балдарына да жетет», — десе, ойлоп айтат: «Өзү менин үйүм дагы ушу мүрзөдөн айырмасы жок, жатсам жатыптырмын да, үйдө жатамбы, мүрзөдө жатамбы». Макул болот. Бул бир үлгү катары айтылган бир мисал, бир бул Куран, хадис деп айткан жокмун мен. Жатканда түнү периште, Мункар, Накир периштелер келип. Айтат экен, булго биротоло өлүп келиптир эми. Биздин адам. Муну эртең дагы, кийинирээк дагы эсептешип алсак болот. Бирок мынау эмне келиптир? Биринчи ушунан баштайлы. Сиз кимсиз, паланча? Хош. Бул эмне? Балта. Каяктан алдың? Базардан. Кайсыл акчага? Паланча акчага. Ал акчаны каяктан таптың? Отун сатып. Отунду каяктан алдың? Токойдон. Аны кайсы балта менен чоп? Кыскасы, эртең мененге чейин балта маселеси өтө курч маселе болуп, суракта болот. Адам өзүнүн зиректиги менен, акылдуулугу менен бир адамды алдап койсо болот. Бирок периштени алдай албайт да. Эртең менен мүрзөнү ачса, жанакы киши мүрзөдөн чыгып, чуркаган бойдон качып кетип баратыптыр да. Балдары болсо эми келишимге жараша, токтоңуз, мынау алтынды албайсызбы десе, эртең мененге чейин балтанын эсеби бүтө элек эле. Андан кийин жип дагы бар менде дейт. Эми силердин алтыныңардын жообун кантип берем деп качып кетип бараткан болот да. Ошого бир дагы адамды азыркыга чейин уккан да эмеспиз, көргөн да эмеспиз. Мындан кийин дагы болбосо керек, мүрзөгө жакынынын жанына жатып алган адам болбойт. Жата албайт адам. Канча жакшы көрсө дагы өлдү, бүттү. Коштошту. Ошого бир туугандардын пайдасы бар албетте. Бирок биз күткөнчөлүк эмес да, бирге барып жатпайт. Бул биринчи. Биз дүйнөдө күйүп, дүйнөдө ошончолук динибизди да курбан кылып көбөйтүп жаткан достор, туугандар акыбалы ушул. Экинчи, бул байлык. Машинебиз, ат, кой, уй, үйү, акчасы. Алардын кандай мамилеси бар? Биз тирүү, алар биздики. Биз жок, алар биздики эмес. Бизди башка жака алып кетет, аларды башка жака алып кетет. Аларды балдарыбызга калат. Бул дүйнө менен, байлык менен адамдын байланышы тирүү кезде. Өлдү, бүттү. Сиздики эмес да. Шарият боюнча дагы адам өлдү, мураскорлордуку болуп калат. Мыйзам боюнча дагы күйөөсү каза болду, аялыныкы. Аялы каза болду, күйөөсүнүкү. Ата энесинен кийин балдарыныкы. Бул үйдөн бир кадам коюп чыгып да барбайт артыңызданчы. Бирок биз канчалык жанталашабыз ошолорду көбөйтүүгө, үйдү чоңойтууга, машинени көбөйтүүгө, акчаны көбөйтүүгө. Макул, анын дагы биз тирүү кез, тирүү экен пайдасы бар, кереги бар. Бирок биз күткөнчөлүк деңгээлде эмес да. Ал эми үчүнчүсү качан пайдасы тиер экен? Биринчи менен экинчинин кызматы бүткөндө, мүрзөдө жаныбызда боло турган, караңгыда, коркунучтуу жерде жаныбызда болуп, көңүлүбүздү көтөрүп турчу нерсе бул амал. Бул намаз, бул орозо, бул ажылык, бул зекет, бул тилават, бул зикир, бул садака, бул жакшылык, жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтаруу. Кыскасы, сооптуу иштердин пайдасы бул көз жумулгандан кийин көрүнө баштайт. Ошого ниет кылалы иншалла. Бир туугандарды дагы көбөйтөбүз, байлыкты да көбөйтөбүз, бирок ошолорду көбөйткөнүбүздүн максатыбыз жакшы амалдарды көбөйтүү. Аллах таалам баарыбызга үчөөсүнөн тең берекелүү кылып берсин, салих амалдарыбызды эксик кылбасын, азайтпасын. Субханакаллахумма бихамдика, нашхаду ан ла илаха илля анта, настагфирука.